Аллах тааламга жакшы ойдо болуу. Хадис кудсиде айтат, эгер кулум мен жөнүндөн жакшы ойлосо жакшылык, жамандык ойлосо жамандык дейт. Асарларда келет, ар бир адамдын жашоосу өзү ойлогон оюна жараша дейт. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жакшылык жакка болжолдоо. Кээ бир адамдар бар, бүт нерседен мындай жаман күмөндүү, жамандыкты ойлоп эле терс жакка жакын болот. Андай болбош керек. Кыйынчылык келеби, жакшылык келеби, кандай абал болсо дагы жакшы күмөндө болуш керек Аллах жөнүндө. Мен кулумдун күмөндөм, жакшылык болсо жакшылык, жамандык ойлосо жамандык. Аллахтан келүүчү нерселердин баардыгын жакшылык деп билүү, жакшы үмүттө жүрүү. Эгер жамандыкта жүрсө, ал жамандыкта болот, жаман ойдо. Мунун баардыгы Аллах жөнүндөн жаман ой. Бухари Муслимде келген хадисте бир адамды айтат пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Бир адам болгон, адамдарга карыз бербечү экен. Анын кызматчысына айтчу экен: эгерде мага келсе бирөө ушу карызымды төлөй албай атам десе, карызын кечип кое бер дептир. Кыйналып келген адамдарга. Балким ушул карызды кечүү менен Аллах Таала менин да күнөөмдү кечирер деп эмне кылды? Жакшы ой болду, көрдүңүзбү? Кылган амалынан жакшылыкты үмүт кылды. Кээ бирлер жаман болсо, адамдар вообще болбой калыптыр, жарабай калыптыр дей, адам эмес экен, жаман ойдо боло берет. Хадисте айтат, Аллах Таалам ал адамга жолукканда күнөөсүн кечирди дейт. Көрдүңүзбү, жакшы ой болгон үчүн. Ал адамдарды кечирип атса, мен андан да ойларакмын, акыллуураакмын го кечиргенге деп күнөөсүн кечириптир.